Кызык экен, болгондор эле өңүбүздү айырмасы экен дейт. Мынакей, комузун чалып баштаган Болот Назаров, Тынчтык Эсенбай болот. Арбаңыздар, ағайыным, мұны даңалым сабаққа салайын. Тартышам десе, Болоттун анда талпагын ташка жаяйын. Ой, бөкенин талпагын ташка жайгыча тапсаңчы, сөздүн таамайын. Жазып кетсең болбойбу, жалпың элдин маанайын. Ой, көпчүлүк ачат көңүлүн көргөндө мендей аяйын. Өзүңүз ошол аяйын, анда аяйынды аяйын. О, тоголок молдо тоюнда бүгүн топ жарганга жарайын. О, тоголок молдоң атамдын бүгүн тоодой болгон тоюнда мен дагы тетиги финалга чейин барайын. О, тике тил өмүрдүн асты экен, бул тирүүлүк өзү бакыт экен. Өзүң менен айтышың өтө эле жакшы экен. Ой, кайран ушул тынчтыгым кызыл ошол чапанды издеп кайдан тапты экен? Кызыл чапан негизи кыргыздын кызыл желеги, бул желектердин асты экен. Тынчтык менен тирешип олтурууң өзү бакыт экен. Мынакей, кылкылдаган Болоттун оозун тикең жапса экен. Жабыш үчүн тикебиз жамакты жакшың айтса экен. Сыйы менен Болотуң ордунан азыр кайтса экен. Эмен айланайын, тынчтыгым сабалабырда санатты. О, Байымбеттей атабыз күн түндөп айткан Манасты. Токтобой жазып Манасты, ал тоодой эмгек жаратты. Билимдүү болгон Байымбет балдарга берген сабакты. Берип жүрүп сабакты ачкан экен сабатты. О, ал агартуучусу кыргыздын калтыргандалай казатты. Кайран атам жашында тартыптыр түркүн азапты. Көр турмуштун айынан көп көргөн залим манапты. О, көрсө да залим манапты, бирок көнөрбөс мурас жаратты. Айланайын, атабыз далай казалдарды жазам деп артында калтырган экен кагазды. Ой, кагазынын бетине саймалаган санатты. Ал өзүң аябай илимдүү киши турбайбың, чиркин окуган куран аятты. Эме кагылайын, тынчтыгым, атанын кандай мурасы? Эми Байымбет атамдын жазып калтырган менимче кургай элек сыясы. Ай, коро дагы да ошол эми Байымбет өңдүү жазылат, байкап көрсөм кыязы. Кабыл болгон деп тилейм Байымбет атам дубасы. Ошол Байымбетти дактаган айтышкот акындардын уясы. Кудай Таалам буйруса, ааламга кең жайылсын айтыш фонддун кулачы. Айтыш фонддун ичинде орошондор гүлдөсүн. Дүркүрөтүп арыбап жүрө берсин дүйнөсүн. Кагылайын, тынчтыгым, азыркы кезде байкасаң кандай болду илдетиң? Эмин акынчылык бул өзүң атадан калган милдетим. Андан алым сабак ал дайранын байкап көрсөң киргесин. Эмин айтпайбыз, Болот, билебиз, эч убакта билбесин. Эми кебин ошол, тынчтыгым, ар кандай кылып түрлөсүн? Түрлөйбү? О, жана кээ бир акындар 20 сомдун алып чыгып, могу элге көрсөтүп жүрбөйбү? Ой, 20 сом менен, тынчтыгым, биз дайыма өткөрөбүз күндөрдү. 20 сом берип маршрутка күндөрдөн өткөрдүк талай түндөрдү. 20 сомду кээ бирөө, кээ бир бай акча эмес деп билбейби, бирок кедейге жакын Байымбет таане кедейге жакын жүрбөйбү? Баракелде, эң сонун болду, чоң рахмат. Мынакей, айтышын дагы бир мастер көрсөтүштү окшойт, ал суал айтышты. Болот Назаров, Тынчтык Эсенбай уулу, кол чабуулар менен узатыңыздар.